Ақырқы ұчырда саламаттықты сақтау министрі Талантбек Батыралиевтің қызматына қарата сын пікірлер күчіп, өткен аптада депутаттар аның ішін текшеру үшін комиссиялық топ түзішкен. Ұчырда малымат айдыңында Талантбек Батыралиев қызматтан кетіп, ордына Дамира Ниязалиева келет деген пікірлер тарап жатады. Ал еме аталған министрлік мұндай малыматты төгінгі шығарып, қавары жоғы кенін білдірішке. Белгілей кетсек, Дамира Ниязалиева мұрдада саламаттықты сақтау министрі болып емгектенген. Өнігі прогресс фракциясында Алтынбек Жунус уулу деген депутат бара. Пайда чыққан жерге самандай жылмышып кирип кеткен жоругунан улам фракциялаштары лөлү деген ат коюп алышыптыра. Ким койса да дал өзүн тааптыра. Кыргызда пейилинен табат деген накыл кеп бар го. Ырасында бул депутаттын айткандары менен жасаган иши такыр төп келбейт. Сүйлөсө популист, патриот болуп көрүнөт. Иш жүзүндө жасаганы таптакыр тескери. Мындай жылжыткан жылма өнөрүнө коомчулук жогорку кеңеш суу кодексине өзгөртүүлөрдү киргизип, мөңгүлөрдү талкалоого уруксат берген мыйзам долбоорун кабыл алганга күбө болушту. Кайран лөлү мыйзам долбоорунун кабыл алсак эл душманы болобуз. Келечек муун кечирбейт. Мен каршымын деп бийик трибунадан шилекейин чачыратып жаткан. Көргөндөр азамат деп кубаттап жатышкан. Анан эле добуш бергенге келгенде макул деп добуш берип шермендеси чыкты. Лөлү дегенде эле бар тура. Жаш туруп жеңден кончко куюлган эки жүздүүлүгүндө чек жок экен. Суу кодексине өзгөртүүлөрдү киргизип, Лысый Давыдов мөңгүлөрүн көчүрүүгө Кумтөр ишканасы уруксат алгандан кийин бул ишти жүзөгө ашырган Дүйшөнбек Зилалиев вице-премьерлик кызматынан бошотулду. Мавр өз ишин жасады. Коомчулук акча жасап алып чыга берди дешип сынга алууда. Кандай болгон күндө дагы дал ушул Зилалиев аралашкан маселе чыр менен коштолуп, нааразычылык жаратып келген. Алсак Зилалиев президенттик шайлоо боюнча республикалык штабка жаңы дайындалганда Баткенде эл менен жолугуп, бийликтин талапкерине үгүттөө жүргүзүп, элдин сынына кабылып, премьер-министрден катуу сөгүш алган. Ошондой эле ал Нарын дарыясына кез курат деп Чехиялык Лиглас аттуу аферист компанияны Кыргызстанга алып келип, өлкөнүн аброюну көлөкө түшүргөн. Эми минтип мөңгүлөрдү талкалоого жол ачып отурат. Эми бул баскан жерине чөп чыкпаган немени мамлекеттик кызматка такыр жолотпош керек. Керек болсо ишмердүүлүгүн такыр текшерип, жоопкерчилик маселесин карап көрүү зарыл. Марком Салижан Жигитов айткандай, кирген жерин чириткен микроб кызматкерлердин кереги барбы? Жогорку кеңештин конституциялык мыйзамдары, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитети Толкунбек Абдыгуловтон вице-премьер-министрлик кызматка талапкерлигин жактырды. Белгилей кетсек, 41 жаштагы Абдыгулов соңку 3 жылдан бери улуттук банкты башкарып келген. Биринчи вице-премьерликке 3 ай мурда дайындалган. Эми ал Дүйшөнбек Зилалиевтин ордуна экономика маселелери боюнча вице-премьер-министр болмокчу. Абдыгуловтун талапкерлигин өкмөт башчы Сапар Исаков көрсөткөн. Мыйзам боюнча эми анын талапкерлиги фракцияларда каралып, парламенттин жалпы жыйынына чыгарылат. Өмүрбек Бабанов акчасына таянып президент болом деген ою ишке ашпай калып, өч алууну көздөп алган өңдүрөт. Өч алам деген ушул, жөөттүргө акча берип, өз элин, өз жерин жаманатты кылып жатат. Сөзүбүз куру болбосу үчүн фактыларды келтирели. Аркадий Дубнов деген жазмакер бар. Жазганы жаман эмес, бирок куу кекиртектин айынан анча-мынча жугундуга алданып калганы жакшы эмес. Ал Өмүрбек Токтоголовичтен доллар менен сыя калып, акысында эл аралык басылмаларга даярдаган баяндамаларында Бабановдун заказын кошуп аткарып жүрөт. Айрыкча ажоолукка талапкер боло койгон Өмүрбек Бабановдун шилекейин агызган материалдары менен өз милдетинен улам кутулуп турду. Айтор жөөттөнгөн Аркадий Дубновдун жазгандарынан Өмүрбек Бабановдун кулагы чыгып калып жатканын көрүп жүрөбүз. Абай салып окуп көргөн адам айттырбай эле түшүнөт шамал кай тараптан согуп жатканын. Атаганат. Ошондой жөөт туугандарды таап алып, кыргыз мамлекетин жамандатмайы адат кылып алган башка республикачынын бул кылыгын кандай бааласак болот? Ал эми Аркадий деген эр уул болсо мурдагы чышып, колуна койкоңдогон ручкесин кармап алып, кимисин жапшыра салайын, кайсынысын капшыра чабайын деп доллар менен айлык берген кожоюндан буйрук күтүп отурганын анчейин деле жашыра бербейт. Дубновко окшогон жөөттөргө таянып, өз элине кыянат кылган Бабановко айла жок дечи. Тек гана ага ишенип артынан ээрчип алган элдин убалы кимге? 20 ноябрдан тарта Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев менен анын партияласы Дүйшөнкул Чотоновдун ишин жогорку соттун соттук коллегиясы карай баштады. Буга чейин Бишкек шаарынын 1 май райондук соту бул экөөнүн ар бирине 8 жылдан күчөтүлгөн тартипте эркинен ажыратуу жана үй мүлктөрүн мамлекетке чегерүү боюнча чечим чыгарган. Андан кийин Бишкек шаардык соту бул чечимди күчүндө калтырган.
Бирок ууру тойгончо жеп өлгөнчө карганат демекче, Текебаев жана Чотонов өздөрүн күнөө эле эсептебей, бизге саясий куугунтук болуп атат деп келишет. Бирок бул экөөнүн 2010 жылдагы апрель революциясынан кийин Мегаком компаниясын алып беребиз деген убада менен россиялык ишкерлерден 1 миллион доллар пара алышканын убагында партиялашы Өмүрбек Абдырахманов да айтып жүргө. Аны эки инстанциядагы соттук териштирүү да далилдеди. Демек, биз коррупцияга каршы айыгышкан күрөш ачкан өлкө болгондуктан мындай мамлекеттин кызыкчылыгына каршы жасалган кадамдарга эч кандай айоо жасабашыбыз керек. Ким кайсы кызматта, кандай статуста экендигине карабастан, кылмыш жасагандар мыйзам чегинде жазага тартылышы заралы. Жыгылган күрөшкө тойбойт болуп, шайлоодон утулуп калып, чыр чыгаргысы келген саясатчылар Таласта митинг уюштуруп жатышат. Жаман ойлорунда 2010 жылы апрель революциясы Таластан башталган деген ырымды карманышкандай. Бабанов, Бабанов дегендер менен көшөгө артында айтылуу Азимбек Бекназаровдун да кулактары көрүнүп жатат. 60 асыйы болуп калган Азикебиз Айбек Бусурманкулов аттуу кол баласын жумшап, ишеним артып уюштуруу иштерин тапшырып бергени мунун айкын далили эмеспи? Кандай себеп, кандай шылтоо болбосун, алды артын карабай ынкылап кылганды өнөр көргөн Азике булда жөр эмей эле бүлүндүргүч болуп алды окшойт. Картайып деле калдың, мындай бузуклук иштерди качан токтотосуң деген киши жок десең мындай да. Болбосо жаш баланы жумшап коюп жашынып жатып алганы, анан керек учурда жеңиштин ээси болуп чыга келгендин устасы болуп алганы ириде уят сыйыт дегенден кур жалап калганынын белгиси экенин мойнуна алаар бекен. Кандай болгон күндө да Бекназаров өңдүүлөрдөн ынкылап уюштуруп чөнтөк кампайтуу ойлору ишке ашпайт. Кыргыз-Казак чек арасында түзүлгөн соңку кырдаал тууралуу маселе Бириккен Улуттар Уюмунда көтөрүлдү. Тышкы иштер министрлиги бүгүн кабарлагандай 17 ноябрда Бириккен Улуттар Уюмунун баш кеңсесинде экономикалык, экологиялык жана каржы маселелерине байланыштуу резолюциялардын топтому каралды. Бир тараптуу экономикалык чаралар өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдөгү саясий жана экономикалык мажбурлоо каражаты деген резолюция талкууланып жатканда Кыргызстандын буудагы туруктуу өкүлү Миргүл Молдоисаева билдирүү жасады. Ал Казакстан 10 октябрдан бери чек арада жасалма тосмолорду түзүп жатканын айтты. Молдоисаева Кыргызстанга экономикалык залака келтирүү жана өлкөнүн инвестициялык, туристтик мүмкүнчүлүктөрүнө шек келтирүү максатында Кыргыз-Казак чек арасында экономикалык жана транспорттук блокада жасалып жатканын белгиледи. Ал Казакстан 10 октябрдан бери чек арада жасалма тосмолорду түзүп жатканын айтты. Молдоисаева Кыргызстанга экономикалык залака келтирүү жана өлкөнүн инвестициялык, туристтик мүмкүнчүлүктөрүнө шек келтирүү максатында Кыргыз-Казак чек арасында экономикалык жана транспорттук блокада жасалып жатканын белгиледи. 10 октябрдан бери Кыргыз-Казак чек арасынан Казакстан тарапка өтүү кыйын болуп жатат. 8 октябрда Кыргыз президенти Алмазбек Атамбаев Казак башчысы Нурсултан Назарбаевди Кыргызстандын ички ишине кийлигишип жатат деп сындаган. 20 ноябрда Атамбаев Казакстан Кыргызстанды блокадага алганын, бул маселени чечиш үчүн орус президентине кайрылганын белгиледи. Ошондой эле ал коңшуларга сабак бергенин айтып, Казакстанды сындаганын туура кадам деп баалады. Казакстан мажилисинин төрагасы Нурлан Нигматуллин Атамбаевдин бул билдирүүлөрүн жоопкерчиликсиз жана популисттик деп баалады. Ушул сыяктуу дипломатиялык кайым айтышуу 2 айдан бери уланып келе жатат. Чек арадан өтүү мурдагы калыбына келе элек. Жогоруда аталган резолюцияга 116 мамлекет макул болду. Экөө АКШ менен Израиль каршы чыгышты. 49 мамлекет добуш берген жок. Жакында гана Улуттук банктын демилгеси менен эгемендүүлүктүн 25 жылдыгы жана улуттук акча бирдигибиз сомдун 25 жылдыгына карата 2000 сом номиналындагы акча басылып чыкты. Бул акча бирдиги башкаларынан өзгөчө жасалгасы менен айырмаланат. Бирок банкноттун арткы жагын жакшылап көз жүгүртүп байкаган адамга тартылган тоодон адамдын сүрөттөлүшүн көрүүгө болот. Чын эле бул атайын жасалганбы же техникалык катачылыкпы деген суроо жаралат. 25 жыл аралыгында улуттук банкноттордун катары 5000 сомго чейин жетип, айрымдары бир нече ирет жаңыланган.